Ок атуучу аскер талаасына бул жолу чек ара кызматынын күжүрмөн даярдыктагы бөрү атайын бөлүгү машыгууларды өткөрүүдө. Ар бир жоокерге өзүнчө тапшырма берилген. Ага жараша жоокерлердин бир бөлүгү снайпер атууга даярдалса, экинчиси гранатомет, ал эми үчүнчүсү БТР аскердик техникаларды колдонууну өздөштүргөн. Командирдин буйругуна ылайык жоокерлер атуу үчүн берилген буталарга ок чыгарышат. Дээрлик бардыгы өзүнө коюлган тапшырмаларды так аткарууга милдеттендирилишкен. Бул гранатомет өзүм бир 2 жылдан бери атып жүрөм өзүм. Гранатомет ручной противотанковый гранатомет болуп эсептелет. Бул мындай боевой учурларда колдонулат. Противотанковый, бронированный танкаларга да. Танкаларда атса болот, зданияларда атса болот. Жабык. Ошол бул жардырып күйгүзүүчү да. Ошо көбүнчө мындай согуш учурларда колдонулат. Акыркы кездерде Кыргызстан менен чектеш мамлекеттердин ортосундагы чек аралардагы пикир келишпестиктер жана өзгөчө кырдаалдарга байланыштуу. Ош чек ара кызматы тарыхта биринчи жолу бөрү атайын даярдыктагы отрядын түзгөн. Мында сержанттар, прапорщиктер атайын келишимдин негизинде кызмат өтөшөт. Алар жайык кышы дебей чек аралардагы тоонун татаал тилкелеринде чалгындоо, издөө иштерин жүргүзүшөт. Ал эми жетекчилер ушундай окууларды өткөрүү аркылуу аскерлердин жөндөмдөрүн текшерип турушат. Бул ок атууга өздүк курам даярданып, өзүнүн штаттык автоматтары менен, пулеметтору менен жана өзүнүн штатында турган БТРлерден ок атышты. Өзүнүн баардык бутагы күбө болгондой баардык бутактар, октарлар тийди. Бул жерден биз булардын ок атуу только эмес, булардын физикалык даярданганын тактикалык сабактарын да өткөзүп, булардын дене тарбиясын дагы текшергени келдик. Жыл сайын салттуу түрдө чек ара кызматынын ыкчам жыйыны өткөрүлүп келет. Бул жылы да 25-октябрдан 29-октябрга чейин жыйындар өткөрүлүп, ага мамлекеттик чек ара кызматынын башчысы, башкы башкармалыктын жетекчилери, ошондой эле облустардагы чек ара кызматынын башчылары келишти. Эми чек ара кызматынын кол башчылары жыл жыйынтыгын чыгарып, келерки жылга иш мерчендерин бекитишет. Андан сырткары чек ара кызматы коңшу өлкөлөр менен да өз ара кызматташат. Бүгүнкү күндө биз негизинен Россия Федерациясы менен кызматташабыз. Жана ошондой эле Кытай эл республикасы менен, кошуна өлкөлөр менен Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттери менен бардыгы менен кызматташып болобуз. Чек ара кызматы аскерлерди пландуу окутуу менен эле чектелген жок. Жоокерлерге керектүү шарттарды куруп берүү аракети да көрүлүүдө. Эми мамлекеттик чек ара кызматы эски байланыш станцияларына жаңы моделдеги интеграциялык схемадагы каражаттарды бириктирип, 20-52 бөлүгүндөгү 2 БТРге жаңы түзүлгөн байланыш аппаратын орнотушкан. Натыйжада машыгуу учурунда аскерлерди байланыштыруучу каражаттарды алып жүрүүчү атайын транспорттун зарылчылыгы жоюлду. БТРдин ичиндеги аскерлерге сырттагы командир 8 чакырым аралыктан туруп буйрук бере алат. Бекназар Абдыкасымов, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары.